Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve netevekkalu aleyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Ma yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye lehu. Neşhedü en la ilahe illallah ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Assalamu alaikum hurmatly dostlar. Barıstar amansızlar bu. Barыңızдар koş geliңиздер Түз эфирге. Buyursa Түз эфирде бизнес жаатында сүйлөшөлү иншалла. Men жазып коеюн теманы. Кимдерге бизнес кылуу, ишкердикке аттануу кызыктуу туугандар? Кимдер өзүнүн ишкердик кылууга алегин таба албай, же болбосун алеги болсо сата албай кыйналып жүргөндөр бар. Же такыр эле баштай элек ар кимдин видеосун көрүп жүрөт, тренингке катышайын дейт, бирок акчасы жетпейт. Ошондой туугандар барбы? Ошондой туугандарга арналат иншалла бул Түз эфир. Тренингке окуйун десе кымбат, анан окуй албай айласы жок. YouTube'га кирип, biraz үйрөнүп, анан жылбай эле отургандар. Же болбосун мен билем, болбойт дегендер барбы? Ошол туугандар жалпы ошол тууралуу сүйлөшөбүз иншалла, ишкердик тууралуу иншалла. Келиңиздер. Пайгамбарыбыз соода кылган, соодага аттануу, ишкердикке аттануу дагы бул сүннөт. Үй бүлөнү багуу. Солто менин белый досума 4 сабыр токуп жиберчи бир аз. Азыр иншалла ыр эмес, ишкердик жаатында сүйлөшөлү иншалла туугандар. Келиңиздер туугандар, анда эмесе мен өзүмдү бир сыйра тааныштырайын. Жаңы келгендер да болушу мүмкүн. Көрүнбөй жаткан болсо, анда мен комментарийди өчүрө турайын иншалла. Мен Солто Кубанычбек, барыңыздар таанагандай, теологмун, молдо кыргызча. 3 жыл медресе окугам, 1 жыл практикада болгом, жалпы 4 жыл. 40 күнгө 4 жолу чыгыпмын, жана 200 жолу 3 күндүк дааватка чыгып турабыз. Мындай айтканда дин жагынан практика бир топ бар иншалла. Эми экинчиси акынбыз, жаш акын. Төкмөлүк дагы жазмалык менен аракет кылып жүрөбүз. Дин, лирика, саясат, тамаша багытында бир топ ырларды жазып, элибиздин кызматында даярбыз иншалла. Ошондой эле акыркы 4 жыл ичи, 3 жыл ичи тренингтерге катышып, Кыргызстанда мен деген баарын анализдеп, анан элибизге кандай десек, пайдалуу, башкаларда бербеген инструменттерди, билимдерди берүүгө максат кылганбыз. Ошондуктан чечендик плюс акындык, кан төнүгөм деген тренингтерди азыр быйыл алып чыктык иншалла. Бул тренингтерде башкалар, бул тренингтер кандай десем, башкалар 30 гана процент берсе, биз 100% бергенге аракет кылабыз. Бир эле тренингде. Азыркы учурда ушундай көбөйүп кеткен. Мисалы, сиз бир тренингди окусаңыз, сизге дыйканчылыкты үйрөтөт. Мындайча айтканда тренинг, бизнес тренинг дыйканчылык десек, дыйканчылыкты үйрөтөт дагы, анан сизге кетмен бербей коет. Бул кетмен эсемем. Да? Же болбосун ошону колдонуунун бир канча ыкмалары. Анан эсемемди үйрөнгөндөн кийин сүйлөй албайсыз. Ал үчүн оратордук, чеберчиликти үйрөн деп дагы бир тренингке окутат. Ошентип бирин улап кетип берет. Ал эми биздин негизги менин максатым келечекте ушундай бизнес тренинг ачуу, адамдар ошо тренингке катышып полный баарын алып кетсин. Улам сайын башка тренингтерге секиртип, кыйнакей жок. Иншалла биздигин кан төнүгөм тренинги дагы ошол талаптарга жооп берет деген сөздү айта алабыз. Кеттегенде туугандар, мен силерге айтайын, биз пайгамбарыбыздын
сүннөтү жана Аллахтын аяты Куранга амал кылышыбыз керек. Ошого карап түздөнүп, ошого карап максат коюшубуз керек. Пайгамбарыбыз хадисинде айтат: Ида матал инсан инкота анху амалу. Качан инсан өлсө, анын бардык иштери токтойт дейт. Илла мин саласатин, бир гана 3 амалды кылгандар өлгөндөн кийин дагы аларга сооп бара берет дейт. Биринчиси, илла мин садакатын жариятын, садака жария. Кимдер садака жария кылса, иштерди кылса, мындай мечит салса, суу чыгарса, көпүрө салса, ушунун баары не болот? Садака жария. Канча адам сиз салган мечитте намаз окуса, ошонун сообу сизге бара берет. Сиз чыгарган сууну адамдар ичсе, ошонун баары сообу сизге бара берет. Сиз бул дүйнөдөн өтсөңүз дагы. Дүйнө жана акыреттеги пайда бере турган максатта. Ал үчүн садака жария кылыш үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Ал үчүн бизде акча болуш керек. Акчаны табыш үчүн бизге бизнес илими, ишкердикти баштоонун илимдери керек. Ошондуктан илим алышыбыз керек. Экинчиси, илмен юнтафау бих дейт пайгамбарыбыз. Пайдалуу илим таратып кетсе, ошол илимден адамдар пайда алса, мисалы чубак устаз Насаат медиа деген канал ачып кетти. Ошакта бардык илимдерин айтып кетти колунан келишинче. Эми ошону угуп, Насаат медиадан адамдар угуп намаз окуса, ошонун намазынын сооп чубак ажекебизге, устазыбызга да бара берет. Мына пайдалуу илим деген ушул. Жөн эле маалымат жүзүндө эмес, башкалар билгенде илим эмес. Сиз ушундай илим таратыңыз, адамдар же бизнес илимин алып калсын, ошол сиз берген илим аркылуу, инструмент аркылуу акча таап кетсин, же болбосо динин карманып калсын, исламды толук таанып, практически мусулман болсун, же болбосо жеке өнүгүү жаатында бир чоң инсан болсун. Ошондуктан пайдалуу илим. Үчүнчүсү, валадун солихун ядула. Солих бала таштап кетсе, артынан дуа кыла турган дейт. Пайгамбарыбыз да бир хадисинде айтат: "Ман далла ала хайрин фалау мислу ажру фаилихи." Ким жакшы бир ишке себепчи болсо, далалат кылса, үгүт кылса, ошол ишти башка адам кылып сооп алса, ошондой эле сооп алат дейт. Бул дагы кылуучунун эле сообун алат дейт. Демек, мисалы кеттик туугандар, Субханаллах деп жазыңыздар. Субханаллах деп айтыңыздар жана жазыңыздар. Интернет жакшы тартпай атабы туугандар. Субханаллах деп жазып жана айтып жазсаңыздар комментарийге. Же өчүп кеттиби туугандар? Азыр мен комментарийди күйсөйүн. Күйдүбү туугандар? Комментарий күйдүбү? Күйгүздүм туугандар, комментарийге эми Субханаллах деп жазыңыздар. Кана кеттик. Субханаллах деп жазды бир адам. Бир адам жазды. Эки адам жазды. 3 адам жазды. Мен сиздерге бир эле жолу айттым, Субханаллах деп жазыңыз деп. Мен бир жолу Субханаллах деп жазыңыздар десем, бул жакта азыр көп адамдар Субханаллах деп жазып атат. 10 адам жазса, мен бир айтканым үчүн 10 адам айтты, 10 сооптун баары менде калат. Иши өзүм айткандагы менде. Сооп. Бул баягы крупный бизнесмендер да даават кылгандар. Ошондуктан үчүнчү максат бул даават болуш керек адамдыкы. Эми биз биринчи эле максат тууралуу сүйлөшөлү, келиңиздер. Садака жарыя кылыш үчүн бизге акча керек экен, акча табыш үчүн бизге бизнес илими керек экен. Ал үчүн эмне кылабыз? Суроо туулат бизге. Биз акчаны кайдан табабыз? Кантип жана каяктан акча табабыз? Акчаны ишкердиктен табабыз, бизнестен табабыз, инвестиция же айлыкчылыктан. Кимдер ишкердикке кызыгат да, кимдер айлыкта азыр. Айлыкчылыкта туруп көп акча табуунун ыкмасын билесиздерби?
же кимдер каалайт айлыкта иштеп атат, ошол айлыгында көп акча табууну. Мындай да туура эмес болуп калат да, айлыкка иштеп аткан ишиңди баарын ташта дагы бизнеске өт депчи. Балким ал кыла албай калышы мүмкүн. Бир канча убакыт талап кылып калышы мүмкүн, ошол убакта кыйналып калат да. Ал ошо айлыкчылыкта иштеп атып эле бизнес менен алек болсо болот, ишкердик менен. Эмне кылабыз туугандар? Акчаны айлыкчылыктан тапкандар, айлыкчылык деген эмне? Белгилүү бир адамдын колунда, белгилүү бир мөөнөттө, белгилүү гана бир ишти кылып, белгилүү гана акчаны алуу, бул айлыкчылык. Туурабы туугандар? Ишкердик деген эмне ишкердик? Ишкердикте бир товар тандайсыз. Ошол товарды кимдер алат, аудиториясын аныктайсыз. Конкуренттерди анализдейсиз. Ошондой эле УСС уникалдуу сатуу сунушун түзүп чыгасыз. Сиз конкуренттерден эмне айырмаңыз бар? Эмне үчүн сизден келип алыш керек, башкалардан эмес? Ошону түзөсүз. Ошондой эле бизнес ниша биринчиси. Кандай нишаларда бизнес кыласыз? УТП. Ошол эле УСС кыргызчасы. Башка конкуренттерден сиздин өзгөчөлүгүңүз эмнеде? Маркетинг. Кантип реклама кыласыздар, кандай иштерди кантип жарнама кыласыздар, элге кантип тааныласыздар. Ошондой эле менеджмент, сиздер кантип команда топтоп, команданы кантип башкарып, кантип мотивация берип, кантип акчаны бөлүштүрүп, ошонун баарын жообун табуу үчүн бизнеске аттанышыбыз керек. Эми биз бизнестин биринчи эле кадамы ишкердик боюнча сүйлөшөлү. Кеттик. Бизнесте туугандар, негизгиси 5К. Кандай нерсе сатам? Ошону кимдерге сатам? Кимдер алат? Мисалы, женский товарды алып туруп, эркектерге сатпайсыз да. Ошондой эле каякта сатам? Инстаграмда сатамбы, же магазинде сатамбы? Ош базарда сатамбы, Аламединде сатамбы? Ашканада сатамбы, же окуу борборунда сатамбы? Каякта деген суроону жооп алышыбыз керек. Анан кантип сатам? Кардар келди, ага кантип сатыш керек? Ал үчүн сүйлөө сизде жөндөмдүүлүк болуш керек, ынандырышыңыз керек. Кантип реклама кыласыз, ошону билишиңиз керек. Анан канчага сатам? Эсеп боюнча. Ошолорго жооп алабыз, Эми туугандар, сиздер менен MVP боюнча сүйлөшөбүз. Кеттик. MVP товар, аудитория, конкурент жана УСС. MVP'нин максаты мындай туугандар. Кимдердин тааныштары же өстөрү ушундай. Толтура акча салып коюп, мисалы, толтура кийимди заказ кылып алып же тигип алып, анан сатайын десе эч ким албай банкрот болгон. Кимдер ушундай болгон же тааныштар ушундай болгон учурларды көргөн, билген. Бул MVP'нин максаты сиз ишкердик баштабай эле туруп анализдеп алуу. Сиздин товарды адамдар чындап алабы же албайбы? Ошону анализдөөнүн жолу MVP. Банкроттан сакталасыз да. Комментарийди өчүрүп коюңуз дейт, иншалла. Комментарийди өчүрүп коелу. Жакшы көрүш үчүн. Өчүрдүк иншалла. Кеттик. Биринчи товар тандайсыз. Эмне сатасыз? Ошол товар биринчи муктаждыкты чечиш керек. Бизнесте эмне сатканыңыз мааниге ээ эмес. Ошол муктаждык чечиш керек. Курс сатасызбы, дары сатасызбы, кийим сатасызбы, тамак сатасызбы? Адамдар ошого муктаж болсо, ал баары бир алат. Эгерде муктаж болбосо, сиз ошол нерсени сүйүп атсаңыз да ал ишиңиз жүрбөйт да. Ошондуктан биринчи сиздин товар муктаждыкты чечеби? Сиздерге түшүнүктүү болуш үчүн мындай мисал кылайын. Мисалы, мен товар калпак сатам дедим. Мен дайым калпак кийип жүрөм, калпак сатам дедим. Товарымды калпак тандадым. Муктаждыкты чечеби? Адамдар муктажбы калпакка? Көп адам муктаж эмес, мисалы. Кээ бирлер ушундай
наглый деп коебуз, кандай өтө берилип алгандар бар, сүйүп алгандар. Мен калпак эле сатамын деп туруп алды мисалы. А мейли, анда сен экинчи өзгөчөлүк пайда кылышың керек. Сен калпагың кандай өзгөчө, башкалардан өзгөчөлүк эмнеде? Балким оюсу өзгөчөбү, же такыр эле оюсу жок сатасыңбы, же кийиси Италиядан келеби, же кандай? Ошону өзгөчөлүк пайда кылыш керек товарыңызга. Мисалы iPhone башкалардан өзгөчөлүгү бар. Камерасы укмуш тартат, жана башка. Ошондой эле балким эч кимде жок бир, башкалар көрбөй калган бир товар болушу мүмкүн, Ошону таап чыксаңыз болот. Башкалар байкабай калган. Ошондой эле кошумча товар. Сиз мисалы iPhone сатсаңыз, iPhone эле сата бербейсиз, ага кошумча товар сатасыз. iPhone саткандан кийин ага зарядкасын сатыш керек. iPhone ноутбукка уланбайт, MacBook кошуп сатышыңыз керек. Экран чаптайсыз. Ошонун баары кошумча товарлар. Сиз калпак сатам десеңиз, ага кошумча эмне сатышыңыз мүмкүн? Женский такыяларбы, же кандай? Сувенир сатасызбы, кыргыз сувенирлерин. Ошону анализдеп чыгасыз. Эми аудитория, товарыңызды да аныктадыңыз. Товарыңыз өзгөчөлүгү бар экен, адамдар муктаж экен, ага кошумчада товарыңыз бар экен. Эми ошону ким алат? Аудиторияны аныктап алышыңыз керек. Сиз калпак алып туруп, Москвада сатсаңыз, аякта орустар калпак кийбейт да. Сиз кимдер алат, ошону аныкташыңыз керек. Сиз TikTok'ка кирип алып, аякта жалаң жаштар болсо, мисалы, улуумун кие турган жемпирлерди сата албайсыз. Сиз Facebook'ка киришиңиз керек болот. Facebook'ка улуумун отурат. Ушундай аныктайсыз да. Сиздин аудиторияңыз ким? Улуту ким? Калпак сатам деп атасыз, кыргыздар алат. Жынысы эмне? Кыргыздар эле, мен кыргыздарга калпак сатам деген болбойт да. Жынысы ким? Кыргыз эркектери. Жашы 16 жаштан 35 жашка чейинкилер. Социалдык абалы кандай адамдар алышы мүмкүн? Блогерлер. Блогерлер алышы мүмкүн. Балким маданият кызматкерлери көп калпак кийет. Балким ошак жакта сатсаңыз көбүрөөк болот. Демек, сиздин оюңузда маданият кызматкерлери, кыргыз патриоттору, ошолорду сиз табышыңыз керек. Сиз мындай да туугандар, мисалы менде 60 000 подписчик болсо, мен бияка женский товар сатсам албайт. Анткени менин подписчиктерим 80%, 85% эркектер. 60 000 подписчик менен мен сата албайм кыргызча товарларды. Мен эркектерге ылайыктуу нерсе сатышым керек. Кээ бир адамдын, мисалы, бир кыздын 200 жалаң кыздан болгон подписчиги бар, 200 эле. Меники 65 000. Ал 200 жалаң аялдар топтолгон, именно ошого кызыккан, товар кызыккан адамдар топтолгон. Ал адам 200 адамдын бир 100-үнө сатып 100 000 таап алышы мүмкүн. Мен 65 000 менен женский товар сатып, мен акча таба албайм да. Ошондуктан блогерлерге дагы жөн эле реклама бере бербеңиздер. Мисалы, эркек блогерлерге женский товарды реклама кылып бер десеңиз, алар акчасын алып кое берет. Бирок аякта эркектер сиздин товарыңызды албайт. Же болбосун эркек товарды Айгерим Расул кызына, же болбосун Айпери Куй кызына берсеңиз, аякта жалаң аялдар, аякта сиздин товарыңызды эч ким албайт. Ошондуктан сиздин аудитория каякта, ошону аныкташыңыз керек. Жери каякта, психологиясы кандай, каяка барып эс алат, сиздин калпакты эмне үчүн алып алышы мүмкүн, сиздин товарды. Калпакты эмне үчүн алышы мүмкүн? Же ал мисалы мага окшоп блогер болсо, эл алдына чыгып сүйлөш үчүн, видео тартыш үчүн алышы мүмкүн. Же болбосун башка бир кудасына алып бериши мүмкүн. Ошонун критерийин баарын анализдеп чыгасыз. Эми конкурентти анализдейсиз. Конкуренттер кимдер? Сиздин конкурент ким? Мисалы, мен калпак сатайын деп атам, азыр өткөндө Турганбай Памир бизге дагы байланышты эле. Калпак сатып атат го. Мисалы, мен калпак сатам десем, Турганбай Памир кантип сатып атат? Анализдейм. Өзү кандай жүрөт? Өзү да калпак кийет, машалла. Кантип сатып атат? Блогерлер аркылуу сатып атат. Инстаграмда история аркылуу сатып атат. Ал бир магазин ачып алган жок.
болгон үйүндө Instagram аркылуу сатып атат. Ошентип ар бирин ал өзү кандай калпак кийип жүрөт, анын командасы кантип иштеп атат, кантип сунуштап сатып атат. Мисалы Турганбай кантип сунуштап атат? Биздин калпак накта кийистен жана биздин калпакты чоң блогерлер, Мыктыбек, чоң агайлар, Мыктыбек агай, Нуржигит агай, башка блогерлер кийип атат деп, мисалы өзгөчө сунуш кылып атат да. УСС деген ошол. Товарыңыз кандай өзгөчөлүгү бар башкалардан? Кийиси тазабы, же Италиядан келгенби, же кандай? Рекламасында кандай өзгөчөлүк сиздики? Рекламасында кандай өзгөчө болушу мүмкүн? Жөнөкөй эле болуп калбай. Кантип сатууда кандай өзгөчөлүгүңүз бар? Ушул өзгөчөлүктөрдү анализдеп чыгышыңыз керек. Урматтуу туугандар, кызыктуу эле болуп жатабы иншалла. Азыр комментарийди күйсөбүз иншалла. Азыр акыркы нерселер тууралуу айтып кетейин. Эми хадицикл туугандар, хадицикл бунун максаты хадициклдын сиздин товарды именно кайсыл булактан адамдар көп алат, кардарлар каяктан агып келет көп, ошону анализдеп алуунун жолу. Гипотеза, аракет, маалымат, чечим. Гипотеза кыласыз. Мисалы Instagramдан сатышыңыз мүмкүн, базарда сатышыңыз мүмкүн, ар кандай жол менен сатышыңыз мүмкүн. Анан ошондо аракет кыласыз. Аракет кылгандай бир маалымат келет. Меникин Instagramдан көп алат экен, же болбосун TikTokтон көп алат экен менин товарымды. Анда кой мен TikTokко барып, ошака реклама кылайын деп ошол аныктап аласыз. Балким сиздикин телефондон эч ким албай, офлайнда көбүрөөк алышы мүмкүн, базарда. Анда сиз базарга эле ыктайсыз да. Ошакта сатуунун жолдорун үйрөнөсүз. Мисалы гипотезаны үйрөтөйүн достор. Сиз онлайн жана офлайн сатышыңыз мүмкүн. Онлайн Instagram аркылуу сатышыңыз мүмкүн, Facebook аркылуу сатышыңыз мүмкүн, TikTok аркылуу сатышыңыз мүмкүн, YouTube аркылуу, Lalafo, Cargo, ар кандай. Офлайнда базарга чыгып, балким магазин ачасыз, балким кыдырып эле сатасыз машина менен, балким жолдо сатасыз, ар кандай. Балким листовка таратасыз. Биздин ушул товарды алыңыздар деп. Ар кандай жолдорду кыласыздар. Сиздерге тапшырма, товарды аныктаңыздар, эмне сатасыздар. Ошол муктаждык чечеби, өзгөчөлүк эмнеде? Экинчи, кимдер алат? Жашы, улуту, жынысы. Үчүнчү, конкуренттер кандай иш кылып атат? Ошолорду анализдейсиздер. Төртүнчү, конкуренттерден сиздердин өзгөчөлүгүңүздөр эмнеде? Товарда, сатууда, рекламада өзгөчөлүгүңүздөр эмнеде? Ошонун баарын анализдеп чыгасыздар. Анан сиздердин товарды каяктан көбүрөөк алат? Хадицикл, гипотеза. Аракет кыласыздар. Офлайнда, онлайнда. Каяктан сизден көбүрөөк алат? Ошону анализдеп, кийинки сабакта же комментарийга жазыңыздар. Менин товарымды баланча булактан баланчалар алат. Менин товарымдын өзгөчөлүгү мындай деп барыңыздар, аракет кылыңыздар. Бүгүнчө ошону өтүп туралы иншалла туугандар. Канан мен комментарийди күйгүздүм. Кимдерге пайдалуу бир өзгөчө деле нерселер жок. Ишкердикти кылам десеңиздер, оңой эле. Мындай маалыматтарды сиздер башка тренингтерден миңдеген сомго аласыздар да. Оңой эле экенби туугандар, мындай түшүнүктүү эле болдубу? Кимге өзгөчө пайда болду? Пайда болгон болсо, жүрөк жогалтырып коюңуздар иншалла. Адамдарга пайдабыз жетип аткан болсо, биз дагы сүйүнүчтүү болобуз. Пайгамбарыбыз айтат: "Хойрун нас манан фаун нас." Адамдардын эң жакшысы адамдарга көбүрөөк пайдасы тийген дейт. Кана, кимдерге пайдалуу болду? Пайдалуу болгон болсо, жүрөк жогалтырыңыздар же плюс белгисин калтырыңыздар. Машалла, бир топ адамга плюс белгисин калтырып атат. Нур Кусайым Айгер ахиретим дейт. Ийгилик Солтан мырза, Аллахым разы болсун дейт. Барыңыздар, Аллахым разы болсун, урматтуу туугандарым. Баарыбыз бир тууганбыз, мусулманга бир тууган. Мусулмандар бир дене сыяктуу дейт. Анын башы ооруса, бардык денеси ооруйт. Башка мүчөсү ооруса, денеси ооруса, анын бардык денеси ооруйт дейт. Мусулмандар баарыбыз биримдикте болушубуз керек. Бизнес тууралуу да кеп кеңештер дагы болобу дейт. Урматтуу туугандар, биз
мисалы бул жерде толук айта албайбыз да. Кантип өнүгөм тренингинде толук анализдеп, сиздерге практикада ошолорду билимдерин берип, инструменттерди беребиз. Бул кантип өнүгөм тренингинде толук ачылат. Сиздерге азыр жалпак тилде бир азын сиздерге берип атабыз. Акысыз марафондун бир бөлүгү. Акысыз марафондун өтүп аткан аккаунтту белгилеп коем иншалла. Азыр түз эфирди сактагандан кийин. Ошол аккаунтка кирип дагы сабакты уксаңыздар болот, ошол аккаунтка катышсаңыздар болот. Буюрса кийинки түз эфир дин жаатында болот. Адамдар укмуш бизнести билип алса дагы бир нерсени айтып коеюн. Укмуш бизнестин инструменттерин билип алсаң дагы Аллах Таала айткан: Аллаху ябусту ризқа лиман яша ва яктир. Алла каалаган адамга ырыскы берип, кенен ырыскы, каалаганына чектеп коет дейт. Ошондуктан Алла чектеп койбош үчүн динди тутунуш керек. Алладан сураныш керек. Ошондуктан мен тренингде жөн эле бизнес инструменттерди берип койбойбуз. Биз адамдарды Аллах Тааланын жолун тосуп салбаш үчүн Аллах менен байланыштырганга аракет кылабыз. Динди таанып амал кылышына. Анан жеке өнүгүү жаатында билимдер болот. Адам жеке өнүгүү жаатында болбосо, алга укмуш миллиардер келип туруп, түрү менен бизнестин инструменттерин берсе дагы ал жалкоо отура берет. Анткени сага бизнести бул кетмен чабуу деп коелу, дыйканчылык. Сага дыйканчылыкты үйрөттү. Биринчи товар тандоону, мисалы, картошканы кандай эксе пайдалуу болот, көбүрөөк чыгат. Аны үйрөттү. Кандай жерге кандай нерсе себиш керек. Мындайча айтканда, Инстаграмды кандай алып барыш керек, аны үйрөттү. Ага кандай мамиле кылыш керек. Кантип жерди айдатыш керек. Кантип көмүш керек. Ошонун баарын үйрөттү дагы, мисалы. Сен кыймылдабай койсоң, сага кетменди да бердим, о кетмен менен чабасың деп. Сен кетменди чаппай атасың. Ошондой эле жеке өнүгүү жаатында өзү кыймылдабаган адам миллион тренингке катышса дагы ал эч качан пайда албайт. Ошондуктан тренингдин максаты жолду көрсөтөт. Сизге акушник, тракторду көрсөтөт, сизге кетменди берет. Бирок сиз өзүңүз чаппасаңыз эч кандай пайда жок. Ошондуктан өзүм өзгөрөм. Бизнес боюнча да билим алам, жеке өнүгүү жаатында да билим алам. Кылам мен, болгону үйрөтүп кой, мен кылам. Динимди да тутанам дегендер болсо, кантип өнүгөм тренингине катышыңыздар иншалла. Буюрса кантип өнүгөм тренинги 20 февралда башталат. Азыр болсо акыс марафон болуп атат иншалла. Мен сиздерге бекер эле берип атам бир канча нерсени. Анткени адамдарга биринчи тамакты жедирип көрөсүң да. Анан даамын сескенден жакшы тамак экен деп анан алышы мүмкүн да. Анан жөн эле тамак алгыла дей берген, түртө берген болбойт. Ошондуктан мен сиздерге бир аз өзүмдөгү нерселерди бергенге аракет кылам. Анан каалоочулар тренингке катышат. Ачка адам тамак жейт да. Ачка болсо. Ачка болбосо жебейт. Ошо туугандар, барыңыздарга Аллах Таалам ден соолук берсин, ынтымак берсин, пайдалуу илим берсин, кенен рызкы берсин. Жеке өнүгүү жаатында Аллах Таалам пайдалуу инструменттерди насип кылсын. Барыбыз бири-бирибизге пайдалуу нерселерди бөлүшүп, бири-бирибизге жакшылыкты жеткирүүгө